Сексуалдык асылуу деген эмне? Кыргыз Республикасынын мыйзамы, 4-август 2008-жыл, номер 184. Эркектер менен аялдар үчүн бирдей укуктар менен бирдей мүмкүнчүлүктөрдүн мамлекеттик кепилдиктери жөнүндө мыйзамы. Сексуалдык асылуу — бул адамды басмырлоочу жана шылдыңдоочу сөздөр же дене бою аркылуу билдирилген аракеттер. Бул сексуалдык тамашалоолорду, комментарийлерди же жаңсоолорду камтыйт. Орунсуз сунуштар. Кимдир бирөө жөнүндө сексуалдык ушактарды жеке интернеттеги тексттер аркылуу, дааратканалардын бөлмөлөрүнүн дубалдары же башка коомдук жайлар аркылуу таратуу. Темы настоящей книги народные идеалы, их сопоставление как элементов человеческой культуры, связь взаимно, связь обусловлена. Орунсуз сексуалдык сүрөттөрдү жана видеолорду көрсөтүү. Кимдир бирөөгө тийүү, кысуу, чымчылоо. Эгер силер сексуалдык зомбулукка кабылсаңар, буга силер күнөөлүү эмессиңер. Көңүл бурбай коюу сексуалдык асылууну жасагандарды токтотпойт. Мындай жүрүм турумга жол жок экенин түшүнгөндөй кылгыла. «Токтот, бул сексуалдык асылуу», — деп айткыла. Сексуалдык асылуу жөнүндө ишенимдүү чоң адамга айткыла. Бул ата энелер, мугалимдер, жашы жете элек өспүрүмдөрдүн иштери боюнча тескөөчү, дарыгер же башка чоң адам болушу мүмкүн. Кыздар, келгиле, бул жөнүндө билдирели, айталы.